Soda Önerjay Palatası ülkede biznesin başın biriktirgen jalgız koomдук уюм катары 30 жылдан бери иштеп келет. İşkerler менен бийликтин ортосунда көпүрө болуп, товарларды сыртка чыгарууда, işkerlerге ыңгайлуу шарт түзүп, документ иштерин жөнгө салууда ортомчу болот. Азыркы тапта бир катар жеке işkerler палатанын жардамы менен сыртка товарын сатып экспорттун көлөмүн арттырууда. Экспортко чыгара турган болсо, экспортко ориентированный бизнесте баш керегендер чыгарып бериш болот. Же болбосо алардын товарын алып келтирип бизге ошол бизнесте башын кошуп алып эсептелет. Негизинен мунун көпчүлүгү азыр сиз айткандай айыл чарба максатында көбүрөөк колдонуп жатат. Бирок акыркы 2-3 айдан бери мисалы орустардын региондордон өнөр жайды өнүктүрүү боюнча көбүрөөк бизден сураныштар көп келип атат дагы. Биздин негизги максатыбыз Кыргызстанга өнөр жайын өндүрүү болуп, ошол максатта иштеген бизнести колдоп жаткан учурубуз. Өлкөдө 200'den ашык түрдүү ассоциациялар болгону менен анын баары эле палатага мүчө эмес. Уюмдун курамындагы ишкерлерге дайыма колдоо көрсөтүлүп, алардын көйгөйүн чечүү милдеттерин аткарып келет. Көбүнчө документке сырткары товар сатуудагы уруксат кагаздары жана нормативдик актылар боюнча маселе жаралат. Ишкана өз бюджетин өзү каржылап, мамлекеттен акча албай ишмердүүлүгүн жүргүзөт. 12 лет я работал, ни одной копейки не получал от государства. 12 жылдан бери иштеп, мамлекеттен бир сом алган жокпуз. Бардык ишмердүүлүгүбүз ишкерлердин башын бириктирүү, жалпы рынокко чыгуу жана алардын көйгөйлөрүн чечүү менен өтөт. Бүгүнкү күндө курамга кирүүнү каалаган ишкерлердин саны дагы деле көп. Эми жаңы жетекчилик талапты тартипти катуу карап, ишти жөнгө салып кетет деп ишенем. Мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн арты менен палата бир катар долбоорлорду аткаруу бийлигине сунуштаган. Биргиликте иш алып баруу менен ишкерлердин түйшүгүн жеңилдетип, киреше булагын арттырууга мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. В рамках этих программ мы готовы поддерживать торгово-выставочную деятельность. Биргиликте иш алып барып, көп нерсеге жетишсек болот. Ишкерлер өнүккөндө элдин социалдык турмушу жакшырат. Алар менен өнөктөш болуп, көп долбоорлорду ишке ашыруу керек. Азыр да мына салык төлөө боюнча жаңы эрежелерди иштеп чыгып, болушунча ишкерлерге ыңгайлуу шарттарды түзүп жатабыз. Жетекчилик кызматка 9 талапкер арызын берип, арасынан 3 талапкердин документтери жарактуу деп табылып, сынакка катышууга укук алышкан. Тактап айтканда Темир Сариев, Жодар Сайдилкан, Авазбек Кененбаев катышып, талапкерлер программасы менен таанышкан учурда Кененбаев өз калоосу менен жарыштан четтеди. Ачык добуш берүүнүн жыйынтыгында делегаттардын көбү Темир Сариевди колдоду. Бийлик органдары менен ошол бизнесте болуп аткан проблемаларды чечүү жолдорун издейбиз. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын ичинде ошол Кыргызстанды өнүктүрүп алып кете турган бул ушул ишкер адамдар. Канчалык ишкер адамдар активдүү болсо, канчалык жумуш орундары түзүлсө, биз баарыбыз түшүнүп турабыз. Элибизде дагы экономикабыздагы чоң өзгөрүүлөр болот. Жыйында палатаны өнүктүрүү менен катар аларга карата сындар да айтылып, кошуна мамлекеттер менен гана чектелип калбай, дүйнөлүк рынокко чыгуу муктаждыгы турганын айрым талапкерлер айтып өтүштү. Бизнес менен бийлик оппозиция болбой, өнүктөш катары иш алып барганда гана кошумча жумуш орундары түзүлүп, иш алдыга жылат. Эми жетекчиликтин астында биринчи кезекте ишкерлер үчүн ортодогу тоскоолдуктарды жоюу милдети турат. Элиза Нурматова, Нуркамиль Асанов, Фалато 24.